Эгерде бир кызды, жаш кыз болсо дагы, жактырып калсаң, үйлөнүш керек дейт. Чыныгында, мисалы, кыздарыбыз монсоветте жүргөндөн көрө 45 жаштагы кишиге турмушка чыкканы жакшы да. Өзүнүн намысы сакталат 45 жаштагы кишиге турмушка чыкса дагычы. А экинчиден, мисалы, биз, кыздар, өзүбүз денебизди монтип көрсөтүп, бүт жагыбызды ачып койсок, 45 жаштагы киши эмес, 90 жаштагы чалдан силерди карайт да. Анан бул жерде дагы бир сөз: мисалы, жүрүш керек, чеги мынча, чеги анча дейт. Эгерде сен бир жыл сүйлөштүң, макул, ошол кыз менен же жигит менен, эгерде бир жылдан 2 жыл сүйлөштүң дейли, 2 жылда сен анын жаман жагын билип калсаң, анан сен аны таштап коесуңбу? Сен анча, ошончо сүйлөшүп жүргөн ошончо күнүң эмне, текке кетеби? Андан көрө мен айтат элем: силер бир жолу жолугушасыңарбы, 1000 жолу жолугушасыңарбы, айырмасы жок да анынчы. Андан көрө 1000 жолу жолугушкандан көрө бир жолу жолугушуп туруп, үйлөнүп, турмуш курган менимче жакшы деп ойлойм.